Күйөсү бар туруп аялдын таап келген ырыскысы арам болобу же болбойбу? Эми туура исламда күйөнү милдеттендирген аялды бала чаканы багуу. Ар-рижал кавамун аля ниса. Никеде дагы кабыл алдым деп айтып атат. Бирок ошондой болсо дагы эгерде аял тапса, ал арамбы же адалбы деген суроого келе турган болсок, аял эгерде арамдан тапса арам, адалдан тапса адал. Zina menen tapsa, arak satıp tapsa, ya, anda al aram. Eğer de giyim tigip tapsa, tamak pışırıp satıp tapsa, anda adal al. Ata-enesi uluna razı olboy ötüp ketse emne olad. Toba kılsa Allah keçireu deyit. Allah akbar. Tugandar, mına ke. Şunday günge jetip kalbaş kerek. Emim ne dep aytalabız em? Beş vaq namazdan keyin ata-enesine dua kılsın. Rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. O Rabbim, şu ata-enemi öz rahimine bölögün. Rahimine bölögün ya Allah. Kanday alar meni kichinekeyin kezimde rahimine bölüp çoğaytkondoy degen dua. Jana Allahumma gfirli, Rabbi gfirli ve li validayya ve li mu'minina yawma yaqumun hisab. Şu iki duaga bekem bolsun. Rabbim meni geçir, ata-enemi geçir. Ata-enege rahimdulluktun duası, geçirimdülüktün duasın kılıversin. İnşallah alımlar aytışat. Ertege kıyamet günü ümit bar deyit, ümit. Çeşkin, keskin türde emes, ümit bar. İnşallah Allah Teala ata-enesine razı kılıp koyar deyit. Atak, ata-enesine razı kılgan, oor mesele. Toba kılsın, kanyışta. Toba'nın eşiği açık. Kiçineke isimdim, oyu jok adamday, jön öle jüre veret. Lüydü dağı cinavayt, emne kılsa bolot. Değil mi? Size jakşı tarbiya bergile, iman, İslam'ın tarbiyasını bergile, boyuğa jetken bolso, turmuşka bergile. Ha? Klastaş menen üylönsö bolo. Bolot. Çok okup jürüp, e? Köp klastaştar bar go, bir üylöndü. Bolot da. Hiç kanday nemesi jok. Üydö kaynatam menen küyöm kelişe albayt. Kantsek jakşı bolot, birge çay da içipeyt deyt. Astagfirullah. Kaynatası mene güyösem, ata balası da. Mına imansızlık ayakalp barat. Üyde oşan için daima tuğandar, karaylı. Biz nersege karaganda çi, amalga gövrak gömül buraylı. Bardı jakşı olup. Ana mına hazır dağı mına online'dan köp degen ece, karındaş enelleri uğatta gelinder. Sizler güyönüzdördü kaynata kaynenege karşı koyu oğula. Kayra kayra bolor bol boğun söz menen ana mına kılı verip çi. Мынал Алланын алдында жакшы болбойт. Наоборот, чыдамкайлык менен, акылдуулук менен, зиректик менен, көрөгөчтүк менен, кыракылык менен алардын ортосунда ынтымак түзгүлө. Урушуп кетсе дагы ынтымак түзгүлө. Ошо көйүнчөчлөрдөн болот, акырын-акырындан каршы коюп коёт да. Мындай бар эмес кой, эми капа болбойсуңар, бирок кээ бирлер бар, ушундайлар келет, андай болбош керек. Ошон үчүн наоборот анага чыдап, сабыр кылып, жакшы сөздү айтып эле. Менин атам ичет, биз эмне кылуубуз керек? Дуа кылгыла. Ичип атышкан болсо, соо учурунда жакшы кызмат кылып, көңүлүн таап, дааватка чыгаргыла. Азыр алхамдулилла Алла Таала ушундай бир керемет мээнет берди да, Алланын жолуна чыгып даават кылып. А болсо аны кайсы медресеге алып барасың? Кайка алып барасың? А чөйрөдөн үзүш керек. Анын чөйрөсү бар, достору бар, 3-4 досу бар да, күн сайын ичмейч. Андайлар толтура. Al yerden yüzüp geçiş gerek. Bir batkaktağı brilliant çatsa, üstüne su kuyu versen tazalanbayt. O şu brilliantı alıp, başka yerge koyup, üstüne bir stakan su gerek. Bol taptaza. O şunun adı davat. Al çöyreden alıp çıkınız. Hayır de, Bişkek de alıp durup, narınca vergile. Narında o, leylekeci vergile. O şunun dedi, 4 ay, 40 gün yürüp gelsin. Meçitin içinde çatsın, Müslümanlar menem olsun. Jaman сүйлөгөндөрүн ве жок аякта сөккөн жок, алдамай жок, дүйнөнү мактамай жок, уурулук жок. Ахирет, ахирет, ахирет. Даратты үйрөнөт, намазды үйрөнөт, чогу тамак жейт. Баягы акырын-акырын-акырын бая арактагы мээге сиңген барго, тазалана берет, тазалана берет. Чөйрө жок да, өзү дагы сүйлөйт, эмгектенет. Алла Таалам деле райымды да. Ким бир кадам кылса Алла бир карыш кылам дейт го. Бир карыш болсо бир кадам дейт го. Алланын рахматы бизге жүздөнөт, аябай тез.
Bizden öyle bir ile kişine kadar olsa Allah'ın rahmatı kançalık deyiz. Biz yakında oğuldu bulduk öyle. Atın Abdi Nur deyip koygun buz. Bolu. Abdun Nur deyip öyle. Turası şunda yol parat. An Nur deyip Allah'tan 99 atın bir atı. Abd. Oşo Nur Allah'ın kulu. An Nur Allah'tan kulu olup. Abdun Nur deyip aytsanlar jakşı olur. Hijab kiyişet, birok ilgeri sekele kızlar çaçın örüp ele jürüş köngö. Kelinder oronboy ele joluk salınıp deyt. Mınday deyim, ilgeriye söz köte turgan bolsa köp derse ilgeri. Anda mına meçitlerde ele jok ele bal. İlgeri sayzun mezgilinde Allah dep koygon üçün kamalgan. Bismillah dep koygon üçün kamalgan deyme. Nikolaydın Leninden uwagı ötte bal. Anda egerde dağ arak ilgeri bara turgan bolsa Alhamdulillah, bar namaz okuyan. Mında jılan aştar jok bolçu bizdin. Yeniler, çoğanelerde. Men tayenemi, çoğanelerim bardı, gözüm menen görgüm. Oşu sayızlı mezgilinde dağı, iki joluk menen görgüm. Kaçan görsüm, iki joluk olu. Bir emes, iki joluk olu. Azır hijab da otpay, bir emes, iki hijab, katar giyiş gerek de. Oşunda biz an arkı nemelerge, yenileri yüzge jeteviz anan. Jetelek biz azalarga. Ağalardın ömür boyu görgüm bizde biz. Kançalarını. Benim balam içeydi. Emine kılsak bulut. Bari o şöyle. Budan başka nemesi yok. Okutunuz. Akırın yaşınakta sol gezinde davet kalpçınız. Çöyreden üzünüz. Savaklara. Bunlar ki meçitte savaklar olu otat. O şu balanın akırını bu kadar apkeliş gerek de. Bul dili elhamdülillah. Dini Allah Ta'ala'm özü beret imanı hidayatta. Bırak bundan bir sene yarım saat ayağına olsun. Bir saat mes, yarım saat, bir saat bolatın. Bro, bir gün mes, ayla başı uzar otpayım. Taştap koysa maşallah barına rahat ele. Men namaz okuyum, bro, Kur'an bilmem, emne kılsam bolat. Üyrenimiz. Balan jıtı beyiş bi, beyiş. Men kaynenem, jönü jok ele, karay veret. Jakında ele, üyünün kuup çıkarıp koydu. Kaynenem menin azır koçurda sülöşpeyim. Güne yemes bi, kaynenem menin sülöşpesem. Bro, kaynenem... Allah için keçirdim. Maşallah. Jakşı söz söyleyiveriniz. Jakşı söz söyleyiveriniz. Jakşı söz jılandı yiğinden çıkarat. Siz tengelmeğinizde anı karavanız. Siz özünüzden uğrayın. Özünüzden dengelinizde karanız. Kim benim söyleşiyordu da tekinikin karavanız. Siz özünüzde karanız. İnşallah. Jakşı söz de ayıtıverin. Peygamber uzun mesela. Allah Ta'ala buyurgan. Ve kulü linnâsi husna. Adamlarga çıraylı söz söyle güle. وَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا Cümşak söz söyle öyle. Dağım yedik. قُولِ لَهُمْ قَوْلًا مَعْرُوفًا Adamlarga cagatırgan söz söyle öyle. Manakke çıraylı söz söyle öyle, cümşak söz söyle öyle, cakşı söz söyle öyle. Dip Allah'tan buyrukları, Kur'an'dağı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bultarıl. Kança de kendisine aitken. Men atama aitpay işke çıktığımı emne olot. Jok, mahram bu. Mana turmuşka çıkayın ekip olsa, atasına ayetiş gerek vardır. Ayetip çıkıp, nemeye alış gerek. Ustalarga iş kıldırıp, akça tölöve koysa küne olu, küne olu. Bir ön işletken olsanız, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uşuğa çeyin aytkan, terisi kurgağına çeyin akısın bergile degen. Uşunçalı tez bergin, terisi kurgağı elek deyim. Terisi kurgağı elek deyim. Cügürüp diyaktan beri. Men terleyim mi onları? Birok Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uşunçalı geçiktirmedi otat da. Bir saat. Geçinde, erten, bir cuma, çok. Erte öğrenin, Allah'ın akısı. Kısmat kıldırttın mı akısı mı? Men üç balalı bolğunda, joldoşum kaza olup kalgan. Beş yıl özüm jalgız baldarımdı karap, iştep jürdüm. Jakında tuğandarıız, bala çakana erkek adamın tarbiyası kerek dep, bir ayıldaşıız menen tanıştırıp, nike kıydırdık. Jaşaganıızga bir cuma bolu elek, Baldarımdı jaktırbay baldarıma asılıp kurban ayt günü içip geldi. Oşundan beri içip geled. Anan ayttım. Men de baldardı da kıynadınız desem kiyimlerin alıp çıkıp ket dep çıkıp ketkin degen. Biz Moskva'dağız. Men tuğandarımdıkında yaşayım. Azır yemi içip alıp çalıp korkutup jatat. Men ölü alam. Sen künölü bolosun dep. Talağında da bir vey jatat. Kantip talağında alsam bolu. Jol jogosun aytıp koyunuz şu. Men mındaycı adamının, mınday adamın jaşay alvayım. Oho.
Мындай да эми күйөсү өлүп калган болсо, ара турмуш курдубу? Ал күйөсү өлүп калган балдар жетим болот балдар. Мейли, сизден балаңыз эмес. Сиздин балаңыз эмес, башка бирөөнүн баласы. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям кандай деген? Жетимди кепилдикке алган менен экөөбүз бейиште мынал сөөмөй менен ортоңку манжада бирге болобуз деген. Жетимди кепилдикке алган. А бул тим боле аялыңыздын балдары болот па? Андай кылбаш керек. Болбосо ошо башында сурагандан кийин канча баласы бар? Ошондой эле албай эле кой андай багалбасаң. Аны алып, анан кийин алар балдарды, жаш балдарды басмырлап болбойт да. Бу шарият, ислам динибизде, маданиятыбызда таптакыр жок нерсе. Э ошо аялыңды төрөгөн балдар жөнөкөй эле тааныбаган жетимге канча ырайымдуулук кылсаңга сооп болот э. Эми эмне деп айтат эле экен, талагын ала албасаңар муфтиятка кайрылгыла эми биздеги. Муфтиятта алымдар кишине карап көрсүн. Так, кезимде мен жаш кезимде достор менен айылда күзүндө адамдардын короосунан алма өрүк шабдалы мындайча айтканда мөмө жемиш жана башка нерселерди алып чыгып кетчүбүз. Бирок эмне иш кылып жатканымды билет элем. Бойго жетип эле калган болчумун. Ошол алган нерселеримди төлөймүнбү же төлөбөймүнбү? Өтө эле көп адамдын акысын жегенбиз. Ушул маселени толук түшүндүрүп берсеңиз, же оңой жолу барбы төлөгөнүн? Машаалла. Эми алхамдулилла ийман жүрөккө келди да. Ана мурунку күнөөлөрүн эстеттирип атат да. Ушул ойдон ахиретке кетсең чатак. Баары жазылган, периштелер көргөн. Эми убагында тентектик кылып жүргөндө туура эмес иштер болуп калган. Алхамдулилла бул биринчиден сүйүнүштү кабар. Тияка жеткенге чейин тазаланып алайын дегенчи. Бул жакшы таасирлер. Бул жаман неме эмес. Ушундай сезим пайда болуп калганы адам өзүнүн мойнунда кемчиликти алып, кандай кылсам деп ойлонуп калган чоң кадам бул. Кудай кааласа Алла Таалам жолун ачат ушул ан. Иншаалла сиз неме кылың? Бул жолду болсун дагы кандай болбосун, убагында эми жаштык кылыпбыз, тентектик кылыпбыз, кечирип коюңуз деген жакшы сөз менен кайтарып бериш керек. Кайтарып бериш керек. Канча мүмкүнчүлүк болсо ошол кошуналарың арбы, тааныганың арбы, ким үй бүлөн билесиңер да. Канча алганыңа ошон айтып коюш керек. Бул жолду кылып болбоду дегенде кайтарып бере албасаң, ошол мен уже сиздин огородуңуздар ушунча алып койдум эле, жеп койдум эле, кечирип коюңуздар. Хотя бы бир 5-6 нан көтөрүп алып барсаңдар кечирип коет азыр. Эми ушундай кишине жаштык болуп турем, ушуну биз билип билбей иши азыр эми ыйманга келип түшүнүп атабыз эми деп койсо, анын жүрөгү деле жакын болуп калат э. Кичине эме алып барганча кечиртирип коюш керек да, же акысын бер, же кечиртир. Ушу эки маселе. Кыйбат кыласыңбы, жала жабасыңбы, бир нерсесин алып аласыңбы, же бир нерсе кыласыңбы, сөзсүз же кечиртир, же акысын бер, экөөнүн бирөөсү да. Башка жол жок. Кир жууганда тескерисинен кылып жайыш керек деген динде барбы? Оң кылып өлгөн адамды жаят дешет го. Жок, мындай жери жок. Кандай болсо деле кир жууп, колуңузга ыңгайлуу келгенде жая бериң. Эч проблема жок. Кыздарга кандай аттарды койсо жакшыраак кеңешиңизди берсеңиз. Кыздарга Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям кыздарынын аттары бар, жубайларынын аттары бар. Машаалла. Хафса энебиз бар, Хафса. Мына бизде жок. Рукайя. Зайнаб. Аттары бар машаалла, алхамдулилла. Хабиба. Тоо Асма, Айша, Фатима, Мариям, Асия. Аттар көп. Жакшы аттар бар. Өлүм болгондо чоң мал сойгонду токтотсо болобу? Колунда жокторго кыйын экен. Болмок турсун шарият буйрат да. Колубуздан келбей атпайбы? Ушу баарыбыз бири бирибизди аракет кылып, ушуга акырын чакырып, муфтиятта атайы буйруктар чыккан убагында ошо ой эме болбосун деп. Жаш балдар сакалды өзүнө ылайыктап койсо болобу? Жашы жеткени жетпегени деле коюп жатат. Сакалдын баркын кетирип албайбызбы? Жок, эми биздеги Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын сүннөтү боюнча бир уч. Ушундан кыркырып койдуну. Бир учка. Акыйка кылынбаган болсо кандай болот? Жашым 28. Болду, акыйка бүттү, өкүм өттү. Акыйканы 7-чи күнү кылыш керек. 7-чи күнү. Андан кийин дагы үлгүрбөй калса 14 болсо 21, андан кийин акыйка бүттү. Мен жолдошум менен
tarınışıp ketkem. 4 yıl oldu. Al mana talak bergen emes. Бирок биринчи аял менен жарашып жашап жатат. Мен талак албай эле турмуш курсам болобу? Жок, болбойт эже. Сөзсүз талак алыш керек. Болбосо экинчи нике кыйылбайт. А, ошон үчүн ишен бир талак алгандан кийин идда бар, идда. Өткөргөндөн кийин анан экинчи нике кыйса болот. Жолдошум кредит алып машина алалы дейт. Мен жок, болбойт деп каршы чыксам, сен ушинте бересин деп уруша беребиз. Кимдики туура болот? Же жолдошумдугу угайынбы дейт. Эми карагыла, мүмкүн азыркы рассрочкага алып кишини таксават этип, анан кийин акча таап берип-берип кутула турган болсоңор, мындай жол деле бар да. Ислам принцип каржылоосу мененчи андай болот. Эми турмушуңарды билбейм да. Эгерде мүмкүнчүлүк жакшы эле болсо, жөндөн жөн эле кредит алып, анага төлөп кыйналгандан көрө жөн эле койгула. Эгерде ошол машина алганда эмне үчүн алып атасыңар? Машинени иштетип акча табайын деппи же жөн эле айдагангабы? Мен айтат элем, жөн эле айдаганга макул эмесмин мен делечи. Мындай кредит алып айдаганга. Анан көрөк ошону иштете турган болсо, таксават этеби, же болсо портерге жагдай бир мал тияк-бияктан салып алып таап, неме кылабы? Ошентип анан акчасын төлөсө болот да. Себеп дегенде 10 миң доллары болсо, ал сөзсүз 11 миң, 12 миң деген бир бааны коет да. Өзүнүн баасына бербейт да. Жакында төрөймүн күйөм, өз жообуң өзүндө деп жообумду берип койду. Өзү мага кыянат кылат эле. Мен келе бердим шаардан айылга дейт. Аллах акбар. Боюнда болгон учурда ошонун өзү сенин перзентиң. Перзентиң. Бир таң калам да, кээде ушундай келиндер боюнда болуп калат. Анын ошонун күйөөсү, кайын журту, кайын энелери кайра эшикте кылып иштетет да. Эй, уюң бооз болуп калса ошондой эле карайсың го таң атчакта эки жол туруп суу бересиң чөп бересиң эмне болду экен деп жакшы төрөтүп алайын деп туурабы коюң деди эле бээң я эчкилериңди туут мезгилинде дежурство менен турасың го карап ушуларды эме кылайын деп бул адам го ошонун урпагын улантып аткан го мени киши иш бериш керек аз маз токсикоза болот кыйналат мисалы кишини жеңилдик кылып бериш керек да анын өзгөчө эми билбейм мындагы тилинен кетишинде мүмкүн да эки тараптан көбүрөөк болот да бирок кандай болбосун боюндай мезгилде андай үйүнөн чыгарып берип тияк бияк бол жакшы эмес бул сабыр кылып туруш керек жакшы төрөсүн ымыркайга ысымды ким коюш керек каалаганыңыздар коюңуздар өзүңөр койсоңор деле болот ата энеңерди койдурсаңар деле болот мааниси жакшы болсун болду мас абалында жооп берсе өтөбү же өтпөйбү өтөт талакус сакран вакый дейт мастын талагы түшөт деген ошон үчүн ал сөзсүз биз кыз жигит болуп сүйлөшүп жүрүп зына кылып койгонбуз бирок баш коштук азыр хижаб кийип намаз окуйм кудайымдан кечирим сурайм кандай кеңеш бересиз тоба менен өткөлө иншалла кечиримдүү алла таала чын жүрөктөн тоба кыл будан аркысын эми таза өткөргүлө дааратканы барганда Аллахты ичимен айта берем кантип арылсам болот мурун кандай андай эмес элем кантип арылам Аллахты ичимен айтып иштеке болбойт Аллахты ичинен айта бер тил менен айткан дааратканада зикир кылган тыюу салынган жүрөк менен зикир ичинен айтуу деген ошондой түшүндүм мен жүрөк менен зикир ал боло берет ал айша энебиз айткан كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر في كل احيان пайгамбарыбыз ар бир учурда алла тааланы зикирин кылат эле ажатканда гана зикир кылат экен тили менен эмес жүрөгү менен ичинен айтыла турган болсо эчтеке эмес үйдө бир кыз бар эле аны багып алышкан ал өзүмдүн оппоз бир тууганым оппоз деген эмне ал өппөз өзүмдүн бир тууганым үйдө бир кыз бар эле аны багып алышкан үйдө бир кыз бар эле аны багып алышкан ал өзүмдүн өппөз дейби өппөз бир тууганым эмес эсес деп койду уну түшүнбөй калдым апамдар багып алышкан бирок үйдөгүлөр аны урушуп сабашат бирок кыз өлөм тиги буу деп айтып калды көптөн бери эмне кылыш керек суроого жакшы түшүнбөдүм мурун жолдошум аябай кызганат көрүнгөнгө жабыштырат мен ахиретте жооп беребү жалган үчүн
Маңа күйөм 100 талак берген, ушул туурабы деп. Аллах. Эми бул 100 талак бергенден кийин үчө түшөт, 97'si күйөңүздүн мойнунда болот да. 100 талак бергенден кийин болду, жашаганга болбойт. 100 талак бергенден кийин бул бар түшөт болду. Андан кийин жашаганга болбойт бул. Эми иддан өткөндөн кийин башка күйөө чыгыш керек. Келин кайненеси менен айтыша берет. Ошону кантип токтотсо болот? Өлүмдү көбүрөөк эстешсин эко тең. Өлүмдү көбүрөөк эстешсин, Куранды көбүрөөк окусун, айтышкан токтойт. Айтышуу эмне үчүн болот? Бош убакыттан болот да. Бекетчиликтен болот. Өткөндө айтып бердик го, Рабия энебиз. Бирөө сураган экен Рабия энебизденчи. Алланы досту тасып кетсе, досту таам деп бир. Жакшы көрөсүп кетсе, жакшы көрөм деп бир. Шайтанды душман кетсе, душманы. Жаман көрөсүп кетсе, жаман көрүнгө убактым жок деп бир. Алланы ушунчалык жакшы көрөм, ушунчал Алланын сүйүүсүндө, мухаббатында занит мен шайтанды жек көргөнгө убактым жок дейт. Ошо шайтанга убакыт жок экен жек көргөнгө. Мынакей, ошончо үчүн эгерде биз амал менен алекка турган болсок, ушакташканга убакыт деле болбойт. Мен жолдошум экөөбүздүн жашообуз өтө эле жат адамдай болуп кетти. Жолдошум төрт тарабын кыбыла дей берет. Талак түшпөйбү? Эгерде ниети талак болсо түшөт. Эгерде ниет болбосо түшпөйт таксырлар. Төрт тарабын кыбыла деген бул киная сөздөргө кирет да. Мүмкүн төрт тарабын кыбыла деп айттым, ооба. Төрт тарабыңа намаз окуй бер, сага кыбыла дегенде нафил намаз окуй бер дегенде. Туурабы? Андай да чыгып калыш мүмкүн да. Ошончо кыскасы бул жерде сөзсүз ниетке каралып калат. Жашым 25'te үйлөнөйүн десем, лайыктуу кыз чыкпай атат. Ичпейм, чекпейм, намаз окуйм. Таква болбосо да намаз окуган кыздарга үйлөнүү үчүн каяка кайрылсак болот? Сиз реклама кылып алдыңыз э? Бул жер аркылы реклама, бесплатный реклама. Аллахым иншалла салиха сизге ушундай жубай насип кылсын. Бардык үйлөнүү электерге Алла таалам иншалла бактылуу, ыймандуу, күйүмдүү, э? Иншалла урпак туу дегендей Куда кааласа пайгамбарыбыз айткан да көптү төрөгөн күйөөсүн көп жакшы көргөн кыздарга үйлөнгүлө деген. Төрөй эле каяктан билесиң көп төрөй төрөй? Өзүң күйөөсүн жакшы көрө, жакшы көрө десе, а токто дейт. Кантип билебиз десек, энесин карагыла дейт. Эжелерин карагыла дейт. Күйөөлөрүнө кандай мамиле кылат? Кандай төрөгөн басын? Убакыт болуп калды го. Кудай кылайлы. Азан айтылгандан кийин да суроолор бар экен, уланта берели. Кооматка чейин Кудай берсе. Азанды угуп алайлы анда. Үйдө көп урушабыз, көп оруйбуз. Молдого барсак, үйүңөрдө бир нерсе бар дешет. Эмне кылсак болот? Бир нерсеси эмне экен ал? Эди кани үйдө көп урушкан болсо, эми албетте, ал жерде береке пайыз болбойт. Эгерде үйдө сүрөт, бүрөт, андай мындай нер болсо, аякта периште болбойт. Албетте, анан үйдө Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтат го, үйгө киргенде бисмилла иволажна ва бисмиллахи харажна ва алаллахи раббина таваккална деп дубаларын өзүн окубай кирсең, шайтан өзүнүн шериктерин чакырат экен. Келе бергиле, э? Биякта түндөй турганда жай бар, тамак да бар бизге депчи. Бисмилланы айткан болсо, ал үйгө кирбейт дейт. Ошондон үйдү ачканда киргенде бисмилла менен идиш аяктарды жууп, кечкурун жакшынан жаап, үйдө урушпагыла. Менин күйөөм жумуштан чыгып үйдө отурам. Балдар менен үйдө болом дейт. Мени иштеп бак дейт. Туурабы? Туура эмес. Кара зире майын сетевой маркетинг кылып сатып жатышат. Намаз окуган эжелер ошол туурабы? Кара зирени сатса болот эми. Сетевой маркетинг кандай кылгандай кылат. Анын мынанчаны таап келсең тиги деп жок шарттарды отурган болсо сетевой маркетинг туура эмес өзү. А кара зирени саткан ал туура, сатып алган туура. Сетевой маркетингке салып сата турган болсо анда туура эмес. Биз жаңы балалуу болдук, атын Алим койдук. Алим деген атка кандай карайсыз? Алланын аты дейт го. Болот. Азиз, Алим. Бул аттар мисалы болот. Рауф мисалы. Алла субхана ва тааля өзүнөн башкага дагы Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Алладан башкага дагы айтылган аттар. А мисалы Абдуррахман, мисалы Ар-Рахман. Рахман деп ат койсок болбойт. Раззак деп ат койсок болбойт да. А мындайлар болот. Жолдошум башка аялга 8 жылдан бери барып никесиз жашап жүрүшүптөр. Ортодо 5 бала бар. Кандай чечим кылаарымды билбей турам. Сиз эми жашай бериңиз. А ал эми эгерде никесиз жашап аткан болсо, бул күнөө болот. Эртерээк нике кыйдырсын.
балдардын бардыгы буяктаган да, валаду зина, зинадан төрөлгөн бала болуп калат. Эгерде нике кыйдырып алып жашаган болсо, анда эчтеке эмес. Эркек өзүнөн чоң аял алса болобу, канча жашка чейин? Аллах акбар. Эми алса болот, эми кемпир болбосун да, э? Эми төрөй турган болсо жакшы да. Себеби этеге дүйнөдөн өткөнүндө урпак калсын. Я. Окууга тапшырганым жакшы болобу же медресеге кеңеш берип кетиңизчи? Карап көрүңүз. Жашыңыз канчада, кандай? Медресени биринчи окуп алганыңыз жакшы, илим алып, адал арамды ажыратып, анан кийин башка окууга тапшырсаңыз да болот. Эркек аял жунуп болгондон кийин гусул албай дарат алып, намаз окуй берсе болобу же сөзсүз гусул алыш керекпи? Жок, сөзсүз гусул алыш керек. Кусулсуз дарат менен болбойт да ал. Кусул кылыш керек. Анан кийин кусул алгандан кийин бул жетиштүү болот даратка. Дарат албаш керек. Ошо менен намаз окуй бересиз кусулдан кийин. Бизде Дурул Мухтар китепте Фатава Шамида келет. Кимде ким дарат кусул кылтып, андан кийин кайра дарат ала турган болсо бидат деген. Азыркы учурда кооператив деген уюмдар чыкты. Мисалы, Ихлас, Келечек, МПК деген үй алыш үчүн 50% төлөп, очередь күтүп, анан үй аласын, пайызы жок. Ушул жөнүндө пикириңиз билгим келди дейт. Эми булардын эмесин алып келиңиз, анан көрүп айтып берейли. Кандай экенин. Бул жактан эми алар кайсы шарт менен кылып атат, кандай кылып атат, аларды билбестен туруп айта албайбыз да. Азыр мына Ихсан деген дагы эмне чыгып атпайбы? Көп неме кылып атышат. Атым эле бир 600-700 үй алып бериптир. Адамдардан окшоп, топ-топ, анан кийин вступительный взностор жана башкалар. Ошого мынакей дамыналардагы бир топ ислам принцип каржылоосун тартиптерин аларга үйрөтүп көрсөтүп аткан да. Кандай болбосун алар өздөрүнүн биринчи уставын, экинчиден иш алып бара турган жолдорун көрсөтсүн, биз анан суроо бере турганды берейли, анан жооп берейли. Мына же туура, мына же туура эмес деп. Бир нерсени айта кетчү нерсе да, бүгүнкү күн бул арам деп коюш оңой эле. Ошону адал жолго алып келиш, мына эркектик. Ошол жерден биз жардам берейли элге. Ушу кооперативдерге жардам берейли. Алар да туура түшүнсүн. Мынаңар туура келбейт. Мынаны моундай кылгыла. Шариаттын мындай жолу бар, мери мындай бар деп биз бири бирибизге жардам берип, анан алып келбесек болбойт да. Бир учурда мына мечиттер эле жок эле, мына адамдар деле жок эле го. Кудайга шүгүр, акырын акырын алып келип, бүгүн жакшы болуп калды. Ошончо жардам берели. Никеге турбай балалуу болсо эмне болот? Болбойт, арам болот. Биздин 4 балабыз бар. Күйөөм никеге турган эмес, андай нерселерге ишенбейт дейт. Аллах акбар. Силер мындай кылгыла, биринчи муфтиятка же болбосо казыятка баргыла. Молдакеге жакшы нике кыйдырып, жакшы сөзүн угуп, патасын алгыла. Никесиз бул арам болот. Бунун кесепети, азабы өтө чоң. Күйөөсү үй бүлөсүнөн узакта канча убакыт алыс жүрсө болот? 6 айдан кийин нике бузулат деген чынбы? Күйөөмдү көз жарайын деп жаткан учурда жанымда болуусун талап кылсам болобу? Албетте болот, э? Жанында жардам берип турсун, көңүл айтып, жакшынакай көңүлүн көтөрүп, ооруп аткан болсо тияк бияк нерселерди алып келип берип, дем салып туруш керек. Караш керек да, азырында айттым го, бир жакшы жылкы бээң болсо оң карап отурасың го сардан кечке. Туурабы? Эми кантип ушу аял таштап коюп кетет? Сен балаң төрөлгөн да те. Эми караш керек да. Алладан дуа кылыш керек, хажат окуш керек. Кичине кайрымдуулук кылып, садака бериш керек. Жакшы төрөп алсын депчи. Албетте мына узактык боюнча мындай да. Кээде келет 4 ай, кээде 6 ай. Андан узагы болбойт деп. Бирок нике бузулбайт. Эгерде никеде шарт кылып койгон болсо 6 ай карабайт турган болсо, анда бузулат деген кылып койгон болсо, анда бузулуп калат. Мына ал жактары бар да. Убакыт барбы бизге? Устаз, Аникстан деген Аникстан дейби? Аникстан деген фирма бар. Ошол жердин чоңу туура эмес кылып жатат. Фирмасы өнүгүү үчүн адамдардын укугун тебелегенге чейин барып жатат. И ошол жерде иштеген адамдар шефтин акчасы үчүн укуктары тебеленгенче жүрүшөт. Жакшы эскертүү берип коюңузчу. Намаз окуучу окубай да калды, кулдай кылчу болду дейт. Эми мен билбейм, бул фирманы өзүм көргөн эмесмин, кичинде эле көргөн эмесмин, бирок жалпы айтып коеюн.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dünyadan kayıtıp atkanda as-sana as-sana ve ma malakat aymanukum. Namazga köngül burgula Allah'ın hukukunda en manülü namaz. Bindin hukukunda kol aldıngardagı iştegendердин мына. Ошон үчүн иншааллах кайерде кайсы жетекчи болбосун, кайсы компания кайдандай болбосун, кол алдында иштеп аткандардын анын укугунан Алладан коркула деген. Алладан коркуп акысын бериш керек да. Макулбу? Вот канчада намаз? Я, 8-деби? 55-деби? Анда бир эки суроо менен бүтүрөйүн анда. Так, мен жолдошум бар. Москвада бизди сурабайт деле. Балалы болгондон кийин мамилеси өзгөрүп кетти. Эмне кылыш керек? Имандын сабагы, баягы эле. Жакшы дуа кылгыла, жакшы мамиле кылгыла, чогу даватка чыгып келгиле. Боеолгон чачтан гусул өтөбү же өтпөй калабы? Туугандар, боеолгон чач боюнча маселе мындай. Эгерде суу өтсө, өтө берет. Кээ бир краскалар бар, өтпөйт экен да, эми анын түрлөрүн мен билбейм. Кыскасы айтканда сизге мындай. Эгерде чач боей турган болсо, макулбу? Ошол боёктон суу өтсө, суу өтсө, анда дарат дагы өтөт, гусул дагы өтөт. Эгерде ал краскаңдан өтпөсө, дарат дагы гусул дагы өтпөйт да. Ошон үчүн ишенип карап туруп, бүгүнкү күндө бирок көбүнчө угуп атабыз, мындай боёктордон суу өтөт деп элечи. Анан кээ бирлери бар экен, мындай ага көпкө чейин чыдай тургандар бар экен да. Анын специалдан составтары бар окшойт, суу өтпөй турган. А андай болбой калат анда. Жараткан Алла Таала баарыбызга маал-мүлүккө тоофик берсин. Бир рахмат кеңирим.